Сатылбаган, сатпаган мен кыргызмын, баан аркын сактаган, ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң азатка аттанам. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзелкимин, келечекмин, максатмын. Кылы дагы кыйшайганын каалабай, кырчылдаган кыргыз деген жакшаттын. Мен кыргызмын, түгөнөр көктөгөн. Мен кыргызмын, жок болорду көчөгөн. Мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар, мезгилдердин ой чуңкурун түзгөн. Мен кыргызмын, жөөкөймүн, уулумун, мерттин деген эже азап уулумун, кылымдарга улап кетет эл көчүн. Кыргызмын мен, эр Манаска муун муун. Алтынбек Исмайлов, «Төңкөрүш». Байка, кыргыз, бир нерсе башталууда. Баткак кечкен кадамдар ташталууда. Кара курсак кампайып тойгон менен, коркуп коркуп жан дүйнөң ач калууда. Өйкөп күндү өмүрдү сүргөн жаман, өз жаныңды камаган түрмөң жаман, сууга эшектей быкшыган сезим менен сулуулукка сугартып жүргөн жаман. Быкшып күйбөй жалындап жанган жакшы, баардык жерде таза көл калган жакшы. Жалган сөздү жамнып жашаганча, жаратканга жылаңач барган жакшы. Жер каратып кедей элек уяңдыгың жеңден тартып басымдат улам. Бүгүн ач жылаңач өткөндөн уялбастан, адам болбой калгандан уял. Бүгүн ала кушту атынан аташ керек, адамсыңбы, адамча жашаш керек. Жакшы турмуш эле келбей тура, жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Молодец. Дагы бир аз, аты ким? Төр башты улутташым, муңандашым, көкүрөктө улуу анамыз кайнасын, ар бир кыргыз аманаты Манастын хан тукуму кулга айланып калбасын. Көк тегирге ай аламга тийишкен байкуш болбо, башты төмөн ийилсең, бизге теңир берген улуу тоолорду бүт дүйнөнү карасын деп бийиктен күн кылбасын келген кеткен коногуң. Кыргыз кызы күндөй байыркы жогору, а жигиттер мырзасыңар ар бириң, тексиз нарсыз кул жүрүштү коелу. Бабалардын алубасыл өрнөгүн балдар өссүн бабес деген өз жерин, мекенимдин тоо, суу, дарак, таштарын өзүңкүдөй сактабасаң, өлгөнүң. Каршы туруп катаалыктар ыргытса, качырып кир тарыхтарга, турмушка, качырып кир тарыхтарга, турмушка. Бүтүндөй бир тилиң эмес, улуу журт, бирден сөзүң жоголбосун кыргызча. Бөжөрөбөй көтөр башты жаркылдап, нур жайсын жан дүйнөңө алтын жап. Сен патша, патшасың, эй кыргыз, атоолоруң теңир берген алтындык.